29 апрельден 5 майга чейинки жылдыздар төлгөсү менен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Кой жылдызы чөйрөдөгүлөр менен жакшы мамилени сактап калуу, аракетиңизге карабай алар сизге тоң мамиле жасап сыртын салышат. Жеке жашооңузда дагы маселе чыгат. Аны чечүү үчүн бирөөлөр менен акылдашасыз. Каржылык колдоо көрсөтөр эч ким чыкпаса, банктан насыя акча алууга туура келет. Чакырылбай келген конокторду сыйлайсыз. Букачар жылдызы. Досуңуз менен келечектүү бир иштерди баштап, ага көп күч жана ошондой эле убакыт коротууга өтөсүз. Үйдөгүлөргө катуу талап коюудан баш тартканыңыз оң, болбосо нааразы болгондор сиздин сөздү укпай коюшат. Туугандар кайсы бир иш-чарага катышууга сизди чакырышы мүмкүн. Апта акырында короонун же гараждын бөлүнгөн жерлерин оңдоо маселеси жаралат. Эгиздер жылдызы, иштеп эле чуркап жүрө бербей, эс алууга ден соолукка дагы көңүл буруу керектелет. Акчалуу болосуз, мүмкүн бербей жүргөн карыздарыңызды кайтарып беришет. Керектүү адамдар менен сүйлөшүүнү дүйшөмбүгө пландасаңыз, маселеңизди чечүү аласыз. Шаршембиде пайда болгон кырдаалда ички туюмуңузга таянып чечим кабыл аласыз. Ишембиде досуңуздан жаңылык угасыз. Бөйөн жылдызы, пайда болгон кыйынчылыкта кол кууршуруп отуруп калбай, өжүрлөнүп аракет кыла бериңиз. Көбүрөөк акча табасыз. Иштегендер жумушу боюнча сапарга чыгышып, күнүмдүк ызычуудан алыс болуп, сергип калышат. Жубайлар жана кыз жигиттер мамилелеринде пайда болгон жараканы бүтөөгө киришишет. Жагымсыз окуяга кабылбоо үчүн караңгыда жалгыз баспаганыңыз туура болот. Арстан жылдызы, айрымдар жумушка келбей калган кесиптештеринин иштерин бүтүрүүгө, кээ бирлер айлыгы көп жумуш караштырууга аргасыз болушат. Чакан тойго барасыз же жаңы маалыматка ээ болосуз. Алардан алган таасирден улам келечек пландарыңызга өзгөртүү киргизишиңиз толук мүмкүн. Көтөрүнүп алыстагы туугандар келиши мүмкүн. Документтерди жоготуп алуудан сак болуңуз. Бийкеш жылдызы, апта башында балдарга бир тууган же ата-энеңизге байланыштуу иштер менен алектенесиз. Апта ортосунда тобокел иштер өзүн актайт. Ортодо бирөөлөрдүн пайда болуп, планыңызды бузуп, сизди айнытууга кылган аракетине карабаңыз. Апта акырында шашылыш кабардан улам бир жактарга барып келишиңиз толук ыктымал. Тараза жылдызы, акча топтоп, кирешени көбөйтүү тилегиңиздин ишке ашышы күмөн. Андыктан болгон каражатты үнөмдөй туруңуз. Үй чарба же талаа иштерин бүтүрүү үчүн жардамга чакырган адамыңыз келбей кетет. Күтүлбөгөн бир ишке аралашып, олжоо өндүрөсүз. Кызматтагылар карьерадан өсүү жолун издештирип, бирөөлөрдү жолунан четтетүүгө киришет. Чаян жылдызы, канчалык аракет кылганыңызга карабай, маселелерди чечүүдө ката кетиресиз. Бул айрым адамдарга өтө ишенип алганыңыздан болот. Карыздары барлар тезинен карыздардан кутулбаса бале башталат. Досуңуз же соодадагы өнүктөшүңүз иштөөнүн жаңы ыкмасын айтат. Үйдөгүлөрдүн талабы боюнча жактырбаган тууганыңыз менен элдешүүгө аргасыз болосуз. Жаачы жылдызы, жаман адаттардан акчаны майда нерселерге короткондон, чакырган жерге кечиге баруудан, көп тамак жегенден кутулууга шашылыңыз. Туура эмес болуп калбаш үчүн көйгөйдү жеке чечпей жакындардан кеңеш суроого умтулуңуз. Сүйүшкөндөрдүн сүйүү романы көптөрдүн ичин күйгүзөт. Досуңуз же бирге иштешкендердин биринин жакшылыгын чогуу бирге өткөрөсүз. Текечер жылдызы, азыраак иштеп, элге көп аралашпай, өзүңүзгө кам көрүңүз. Өнөкөт чарчоо ооруга алып келерин эске тутуңуз. Бирөөлөрдүн таасирине кирип, авантюралык ишке аралашуудан баш тартыңыз. Болбосо мыйзам алдында жооп берип каласыз. Акчалуу болосуз, жолбосо сыйлыкка татыйсыз. Үйдөгүлөр менен бир жака барып келүүңүз мүмкүн. Жолдо буюмдарга сак болуңуз. Суукуяр жылдызы, жыйынтыгы күмөн туудурган иштерге киришишпеңиз, убакытты жана акчаны бекерге коротпоңуз, андан көрө күнүмдүк иштер менен алаксыган туура. Мобилдик телефон жолбосо электр шайманын сатып алууңуз ыктымал. Көптөн бери сиздин чыдам кайлуулугуңузду сынап, жиниңизге тийип келе жаткан адам менен ары бери болосуз. Дем алышта достор келет, жолбосо аларга сиз барасыз. Соңку жылдыз белги балыктар жылдызы. Жума күнгө чейин жагымдуу адамдар менен көп баарлашып, маанайыңыз көтөрүлөт. Бул тоскоолдуктарды оңой жеңүүгө жеткирет. Жүрөгүңүзгө жакын адамыңыз сюрприз жасоого аракет кылат. Ишембиде касыңыздан өч алуу үчүн аны оңтойсуу сабалга калтырууга жетишесиз. Бирок анын сыны урушу ойлонууга түртөт. Жекшембиде жаңы буюмдуу болушуңуз толук ыктымал. Сиздер 29 апрельден 5 майга чейинки жылдыздар төлгөсү менен тааныштыңыздар. Аны менен мен Айжан Урманбетова тааныштырдым. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү улансын.